Özbekistan prezidenti Şavkat Mirziyoyev'tin memleketlik saparında jetişilgen en manylu dokument ar taraptuu strategiyalık önüktöştük jönündö deklaratsiya. Mından tışkarı tışkı işler ministerleri memleket başçılarının altındagı çegaranın ayrım tilkileri boyunca makuldaşuu boyunca ratifikasyalık gramatalar menen almaşты. Бул келишимди эки өлкө лидерлери тарыхый окуя деп аташты. Это поистине историческое событие. Бул чынында эле тарыхый окуя. Чегара маселелерине чекит коюу менен биз келечек муундарыбыздын туруктуу, ишенимдүү өнүгүүсү жана гүлдөп өсүшү үчүн бекем пайдубалды түптөйбүз деп ишенем. За 31 год независимости Кыргызстана и Узбекистана первый раз такой уровень взаимоотношений. Кыргызстан менен Өзбекстандын 31 жылдык эгемендик тарыхында дал ушундай жогорку деңгээлдеги кызматташтык орун алууда. Мен өзгөчө кесиптешиме чоң ыраазычылык билдиргим келет. Эгерде анын саясий эрки болбогондо биз азыркыдай натыйжага жетпейт элек. Чегара маселесин чечүүдө саясий эрк өзгөчө кыргыз бийлиги тарабынан көрсөтүлгөнүн эл аралык эксперттер дагы айтып чыгышты. Мен кыргыз-өзбек чегарасын делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча келишимге кол коюуну өтө позитивдүү деп баалайм. Бул окуя тарыхый мааниге ээ, айрыкча жылдар бою карама-каршылыктар, амбициялар, түшүнбөстүктөр орун алып келген жерде. Бул Борбор Азиядагы чек араларын так аныктап, мыйзамдаштырыла элек эки коңшу мамлекеттин ортосундагы акыркы маселе. Кыргызстан менен Өзбекстандын чек арасы бүгүнкү күндө мамлекеттер аралык болуп таанылды. Бул маанилүү окуя. Бул жерде мен Өзбекстандын президенти Мирзиёевге кошулам. Албетте, саясий эрк өзгөчө кыргыз тараптан байкалды. Чегара маселеси дээрлик 100 жылдан бери чечилбей келген аймактагы мамлекеттер арасында буга байланышкан талаштарга чекит коюлбай келиши Борбор Азиядагы социалдык экономикалык карым-катышты артка тартып жаткан деген пикирде серепчилер. Чектеш Өзбекстан менен жашаган тургундар булар жөн терисин менен сезет, маселе оң жагына чечилген. Анткени себеби мына Баткен, Ош, Жалал Абад областарында бир топ айылдар Өзбекстан менен чектеш турган, алар логистикасы, жолу, коммуникациясы, жайыттары, суулары жана башка жана ушул сыяктуу маселелердин баардыгы мындай белгисиз болчу да. Бул жер Өзбекстандыкыбы же Кыргызстандыкыбы деп. Ошондуктан бул окуяга өткөндөгү болгон мамлекеттик сапарга кыргыз эли дагы келечекте тарыхый баасын берет болуш керек. Анткени ошо эл аралык аналитиктер дагы бекерден айткан жок. Эгемендик жылдардан бери чыңалуу жаратып келе жаткан кыргыз-өзбек чек ара маселеси акыркы 2 жылдан бери ачык талкуулана баштаган. Эки өлкө ортосундагы чек ара 1378 чакырым. Логондун эл аралык уюмдардын жана Кыргыз Республикасы, Өзбек Республикасы мүчө болгон уюмдардын принципин ага макул болуп биз кол койгонбуз. Ушул принципти колдонобуз деп. Мына ушул принципти кыргыз өкмөтү да, өзбек өкмөтү да колдонуп, мына бүгүн кыргыз өзбек чек арасынын маселесин чечип тактап койду. Эки өлкөнүн президенттери чек аранын айрым участоктору жөнүндөгү келишимди жана Кемпироват суу сактагычынын суу ресурстарын биргелешип башкаруу жөнүндөгү макулдашууну ратификациялоо тууралуу эки мыйзамга ноябрдын соңунда кол койгон. Ага чейин Жогорку Кеңеш келишимди ратификациялоо жөнүндөгү мыйзам долбоорун 3 окууда карап кабыл алган. Бактыгүл Султанбек кызы Бекжан Токтосунов, Ала Тоо 24.